Анан, төрага, давайте акылдашып көрөлү. 5 мүнөткө чейин болсо, 5 мүнөткө чейин берели, анан ортого чыгып алып, регламентти бузуп сүйлөбөйлү деген да. Исхак Аксаматович, эми биз регламент Турган киши кааласа, 5 мүнөткө чейин сүйлөйт, кааласа, 1 мүнөт сүйлөйт. 5 мүнөткө чейин аны чектөө туура эмес. Ушул токтомду жокко чыгарыш керек да. Ал туура эмес токтом болчу да, бир маселе боюнча кабыл алынган токтом болчу. Алып кириңиз, карайбыз, Исхак. Жок, алып кириңиз эмес, мен сизге айтып атам, төрага. Эмнени айтып атасыз мага? Мен сизге жооп берип атам, Исхак. Жок, ал токтом ошондогу Эмнени мага маселеге эметип атасыз? Мен чечип аткансыз. Ушундай Сиз чечилбейт беле, чечесиз. Исхак Абсаматович? Сиз чечишиңиз керек да. Жалпы бул жерден палата менен чечилет ал. Менин Жок, колуман добуш менен эмес. чечилбейт да, ал закондо жазылып турат да. Менин колуман эмес ал. Добуш менен кабыл Түшүнбөсөңүз алганбыз анда. аны. Мен байлап койгон сүйлөө мага асыласты. Алтынчы микрофон. Урматтуу Дастанбек Артисбекович, ачууңузду келтирбеңиз, сиз төрагасыз, баарына чыдашыңыз керек. Төрага негизи атадай эле болот, баардык маселени чечиш керек.